Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер сайтка саякат берүүсүн көрө баштадыңыздар. Кызматыңыздарда мен Асел Ахмат. Интернет желесинде эмне кеп, алдыда чогуу күбө болобуз. Ош шаарынын мэри Бакытбек Жетигенов улуу атамекендик согуштун ардагери Касымбай Жолдошовтон кабар алып, жеңиштин 79 жылдыгы менен куттуктады. Ошондой эле мэр президенттин атынан 100 000 сом жана Ош мэриясынын акчалай сыйлык белектерди тапшырды. Шаар башчысы улуу атамекендик согуштун ардагерлерине жана оруктун эмгекчилерине ар дайым өзгөчө көңүл бурулуп, керектүү бардык жардамдар берилерин айтты. Касымбай Жолдошов 99 жашта. Учурда Ош шаарындагы жалгыз согуш ардагери. Мындан тышкары мэринин орунбасарлары, мэриянын кызматкерлери жана муниципалдык кызматтардын жетекчилери оруктун ардагерлеринен кабар алышып, материалдык жардамдарды көрсөтүштү. Учурда Ош шаарында бир согуштун ардагери жана 5 оруктун эмгекчилери жашайт. Шаарыбыз гүлдөй берсин, мынтымак соолойду бардыгыбыз, тынчтык болсун, аманчылык болсун. Амин. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров улуу атамекендик согуштун ардагери Асбек Жумашевден кабар алды. Ал ардагерди жеңиш күнү менен куттуктап, анын көрсөткөн эрдигине, кайраттуулугуна жана баатырлыгына ыраазычылык билдирди. Президент Садыр Жапаровдун атынан ардагерге президенттин фондунан бөлүнгөн 100 000 сом акчалай сыйлык тапшырды. Акылбек Жапаров ардагер Асбек Жумашевке чын денсоолук жана бакубатчылык каалады. Асбек Жумашев 1924 жылы Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Кызыл Берлик айылында туулган. 1942 жылы армияга чакырылган. Ардагер 2-чи даражадагы атамекендик согуш ордендери жана юбилейлик медальдар менен сыйланган. Бишкекте улуу атамекендик согуштагы жеңиштин 79 жылдыгына арналган митинг-реквием өттү. Иш-чара жеңиш аянтында болуп, ага өлкөнүн саясий жана аскердик жетекчилиги, ардагерлер, улуттук гвардиянын жоокерлери жана шаардын тургундары катышты. Алгач өчпө сотко гүлчамбар коюлуп, согушта курман болгондор эскерилди. Салтанатта президенттин куттуктоосун мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касмамбетов окуп берди. Иш-чара Бишкек гарнизонунун салтанаттуу маршы менен жыйынтыкталды. Студенттердин көз кубанткан майрамдык вальсы. Бишкектеги техникалык окуу жайдын студенттери жеңиш майрамы жана университеттин 70 жылдыгына ушундай белек тартуулашты. Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч. Как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимый родной. Знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок дорогой. Жакында 25 майда Кыргызстандагы мектептерде акыркы коңгуроо салтанаты өтөт. Буга байланыштуу Ош шаардык милициянын кайгылуу кызмат бөлүмү бүтүрүүчүлөрдүн жолдогу коопсуздугун камсыздоо, жол кырсыктарына кабылууларын алдын алуу максатында ата-энелерге унааны ижарага берген ишкерлерге кайрылып, аларга унааны бербөө керектигин эскертет. Айдоого укугу жок бүтүрүүчүлөргө автоуна берүүгө тыюу салынат. Анткени анын кесепетинен өспүрүмдөр да жаракат алган учурлар болгон. Анын ичинен оор жана өтө оор кесепеттер менен коштолгон фактылар да катталган. Азыркы эрежелерге ылайык мас абалында унаа башкарган айдоочу 1 жылга унаа башкаруу укугунан ажыратылат. Жана айдоого укугу жок айдоочу унаа башкарган учурда унаасын убактылуу айып паянчасына токтотуп коюу менен 15 000 сом айып салынат.
Урматтуу бүтүрчүлөр, урматтуу ата-энелер. 25 май акыркы коңгуроо аземдеринде көптөгөн окуучулар тарабынан унааны ижарага алып жана кортеж кылып көптөгөн кыйылган өмүрлөр да бар. Урматтуу ата-энелер, өзүңүздөрдүн балдарыңыздарды, кыздарыңыздарды көзөмөлгө алып, милициянын кайыл кызматы менен биргеликте адам өмүрүн сактап калууга жардам бериңиздер. Урматтуу окуучулар, урматтуу бүтүрүүчүлөр, акыркы коңгуроо силердин жашооңуздарда акыркы коңгуроо болсун, жаркын келечек үчүн болсун биринчи коңгуроо. Бишкек шаарында уурдалып, киши колду болгон Айзада Канатбекованын өлүмүнө байланыштуу шалаакылыкка айыпталган. Бишкек шаардык милициясынын мурдагы башчысы Бакыт Матмусаев акталды. Бул тууралуу Айзада Канатбекованын жакындарынын адвокаты Нурбек Токтокунов Facebook-тагы баракчасына жазды. 1 май райондук сотунда каралып, чечимди судья Чолпонай Үмүтәлиева чыгарган. Бакыт Матмусаевдин иши боюнча тергөөнү Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети жүргүзүп, шалаакылык беренеси боюнча айып таккан. Бирок ал сотто өзүнө коюлган айыптарды мойнуна албай тургандыгын билдирип келген. 2021 жылы 5 апрелде Айзада Канатбекованы топ бала ала качкан. 2 күндөн кийин Канатбекованын жананы уурдаган Замирбек Теңизбаевдин сөөгү Бишкектин четиндеги айылдан табылган. Айзаданы уурдоого катышкан жарандар 6,5 жылга эркинен ажыратылган. Депутат Чыңгыз Айдарбеков аялдарга карата зомбулукка кайдыгер карабаганга чакырды. Ал жогорку кеңештин жыйынында бир күндү пландап, укук коргоочулар менен бирге бул көйгөйдү алдын алыш керектигин белгиледи. Айдарбеков кыргыз эли байыртан бери аялзатын өзгөчө сыйлап келгендигин кошумчалады. Мындай окуяларга кайдыгер карабайлы, деди ал. Жакында эле бир эркек аялды чачынан сүйрүп, автоунага түртүп жаткан видео пайда болду. Ага чейин деле үй бүлөгө, ымыркайларга, балапандай болгон балдарга карата кандай канча зордук зомбулук болуп жатат. Кыргыз элибизде, тарыхыбызда, үрп адаттарыбызда, каада салттарыбызда мындай нерселер жок эле. Өтө сейрек кездешкен болчу. Азыр болсо ушундай сыяктуу дуушар болгон аялдар аябай баймабай укук коргоо органдарга кайрылай башташты. Карабасак болбойт, урматтуу ага. Бул маселе чогуу укук коргоо органдары менен бир күнү аныктап күн тартибибизге кирип коюлу. Чогуу чараларды кандай көрсөк болот, эмне кылабыз, мыйзамдарга өзгөрүүлөр кирип коюш керек болсо карап көрөлү же башка жагынан чара көрсүн. Анан кийин канча деген арыздар келип түшөт. Канча арыздарды кабылышты, канчага алар четке кагышты, бул жагынан талдоо берсин бизге. Баарыбыз чогуу ушул сыяктуу, мындай сыяктуу көйгөйлүү маселени чечишибиз керек. Издешпей табышкандар, Бишкекте динозаврдын костюмун кийген түгөйлөр бакыт үргөсүнө барышты. Никесин каттоого барган учур тартылган видео социалдык тармакта жарыяланды. Өлкөсүнүн Түштүк Кореядагы элчиси Айеда Исмаилова Түштүк Кореянын Сеул шаарындагы аялдамалардын биринин жанынан тартылган видеону жарыялады. Ушундай дисциплина бул Сеулдагы кадимки автобус аялдамасынын жанындагы кезекке туруу, жумуш башталарда же бүткөн кезде шаар транспортунун ишинин чыңалган саатында да эмес деп жазылат билдирүүдө. Ушундай жаңылыктар менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү 9 май жеңиш күнүңүздөр менен куттуктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө.